Bismillah da bakalım. Assalamu alaikum ardakta gayin, kadir men jankör kavim, Almaty elinası jekpe-jek attı bağdarlama ayasında özünün körsetilme odan ar jalgastırady. Osu orayda nazarlaryňyzga eresekter men jas öspürümder arasında ötken Gani Muratbaev atındagy turnirden reportajımız, bugün finaldyk kezdeşüüler, 63 kelidegi öwrendörimiz bugün ortaga çıkatyn bolat, 98-99 jylgy meni 63 kelidegi bağdarlarymyz aldyga ortaga çykty. Kereyev Jaksılık, onun karşılası Almas Adilbek, ol kök buruşta. Kara şorti kigen bul mene bizden atıraulık sporçumuz. Son men bağdarlaman jürgizet men Maksat Adilbekulu jäne habarımızdın bugün konağı jekpe-jek önerinin bes as bap şeberi halkımızın kaysar uldarının biri de biregeyi атақты бапкер Бәленбай біраз спортшыларды дайындап жүрген Алматы облысы жекпе-жек федерациясының президенті Нұрлан Аманқұлов мырза бізде қонақта. Нұрлан мырза, ассаламу алейкум, қош келдіңіз. Ассаламу алейкум. Енді міне ортаға шығып, міне екі өрендіміз өзінің өнерін көрсетіп жатыр, осылармен таныстырып, мына қалай өнер көрсетіп жатқанын айтып беріп отырсаңыз. Мен мына жерде өзіңіз көріп тұрған Әлібек Алмас бауырымыз төрт тағанда өте жақсы қимылдайды, көрдіңіз мені. Иә, мынау қылқындырып әдісімен. Қылқындырып тез жеңіске жеттім. Иә. Қарагелейдің спортшысы өте төрт тағанда жақсы қимылдап өзінің өнерін паш етті халқымызға. Атыраулық Жақсылық Кереев Алмастан қылқындырып әдісімен түсіп қалды. Иә, басым түсті, иә. Енді ортаға құрметті көрермен, ортаға осы 98-99 жылғы өрендеріміз қазір 67-ден жоғары салмақтағы бауырларымыз ортаға шықты. Афуев Муса, Жұмаділов Елжан деген бауыр. Міне Жұмаділов Елжан бауырымыз соққылар жасауда. Бұл міне көк мына шорты киген қазастыға түсіп қалды. Қызыл Афуев, бұл Муса бауырымыз қазір міне үстінде қастыға астына түсті. Иә, қаскелең қаласынан қазір енді осы спортшыларымызбен таныстырып, мына енді Афуев Муса деген Садық Лезгиев деген жігіт алып шығып отыр. Бұны соның өзінің шәкірті және өзінің бауыры болып келеді. Мына Елжан Жұмаділ деген Арыстан клубы Леодан жігіті. Бұл жігітті мына Муса өзі жекпе-жек өнеріне бірінші рет шығып отыр. Елжан Жұмаділ мына Леодан өзіміз көргендей міне күреске де және өзінің қол аяқпен де жақсы жұмыс жасайды негізі. Өзіңіз көріп отырсыз, жамбас әдісін жасап, енді осы жерде міне осы төрт тағанда адамды осы моментте жібермей қолын ауыртып тәсілін жасауға ыңғайлы келіп тұр да бұл жігіттің. Енді бұлардың аса тәсілдері көп, қимылдары өздері шұғылданбағандықтан өздерін көп қате жібереді бұл жерде. Мына жерде көрдіңіз өзіңіз қолы. Енді бұларда сонан кейін бұларда бұл бұл сегіз бұрыштың бұларда жекпе-жектің өзінің жаңағындай нелері бар ғой. Тәсілдері, айла тәсілдері, қимылдары. Екі аяқ төрт тағанда екі аяқта жүрген кезде лоу-кик әдісімен жақсы. Иә, міне міне айлалы тәсіл, айлалы батыр алдырмас деген мақал бар. Міне сол сияқты мына жерде айлаларын асырғандар алдырмайды. Кім айлаға беріліп қалды жаңағыдай өзі дұрыс жасай алмады, сол жеңіліп қалуы да мүмкін дейсіз ғой. Міне Мұса бауырымыз қазір міне қолын жерде жатып ауыр кузасын жасаған жатыр. Кішкене қолын дұрыс алмады. Айғанса келтіріп барып жасау керек еді. Мұса бауырымыз да қол аяқпен жақсы жұмыс жасап жатқаны көрініп тұр мына жерден. Бұл жекпе-жек өнеріне адам жақсылап шұғылданып келмесе екі раундқа шыдау оңай емес. Иә. Негізі бұл жасөспірімдер арасындағы бұл кезең, бір кезең 3 минуттан. Жоқ, бұл 97-98 жылғы балалар арасында 2 минуттан. 2 минуттан. Өйткені бұлардың жастары төмен болғандықтан бұларға 2 минут уақыт беріледі. Себебі 96-97-лерге 3 минут уақыт беріледі. Ересектерде 5 минут. Өздерін қойған уақыттар бар, көрдіңіз бе мені? Мына жерде неге тоқтатты? Мұса бауырымыз оң қолымен соққы жіберді ғой. Осымен тоқтады ма сонда мынау осы бірінші кезең аяқталды. Мына жерде иә, мына жерде иә, ана төрешілердің соққан жаңағы соққан уақыт бітті деп ескерткеніне қарамастан жаңа соққы жіберіп алған екен. Содан кейін тоқтады. Қазір мысалы мына жерде
Жанбасарысына кирет мен казыр Элжан. Кайталоодан азыр көрүп отурмуз. Мына жерде сол кол оң кол мен. А, мына соккулар дал тийми калды, дал тийгенде кичкене Элжан баурумузга кичкене ауырлоос болотун эт. Буларда не жетишпей жатыр баурларыбызга? Буларда энди тажрыйба жетишпейт. Булар биринчи рет чыгып турган. Ох, мына караңыз, мына кандай Элжандын соккусун көрдүңүз го? Булар энди кулаштап туруп ороп жатыр. Бул Буларга айла тасил айлы шугулдануу керек көбүрөөк. Бирок кичкене жаттык турушулар жумуш жасаса, бул жигиттерден негизи жакшы спортчу чыгат деп эсептеп болот өздөрүн. Сонун менен экинчи кезең башталды. Канчама талант жаштарыбыздын басын коскан бул ийгилүү шаранын максаты дарын жаштарды колдоо жана таанытуу жаш буундун патриоттук санасын тәуелсиздик жылдарында жеткен жетишиктерибиздин негизинде калыпташтыруу былайча айткан кезде жана өз элине деген сүйүшпөнчүлүгүн арттыруу болуп табылады. Осы жарыстардын негизги максаты осылай десе калай болот? Өтө дурус айтылган сөз. Энди бул жаш балдарды көп жумуш жасоо керек, булар менен көп шугулдануу керек. Булар көп шугулданып жаттыгууда эринбөө керек го жаштар. Если дурустап шугулданып жарышка дурус дайындалмаса, булар жана жаракаттар алат. Көрдүңүз бе? Калай болсо солай жүгүрүүгө болмойт бул спортто. Кичкене адам өзүнүн ыңгайын тауып, ыңгайлуу жүрүү керек. Азыр кулаштап ороп, кулаштап жүгүрүү деген ал өтө өзүнө кауптуу жагдайларга түшөт. Өздөрүнө кичкене жаракат алып калуу мүмкүн дейсиз го? Жаракат алып калуу мүмкүн. Казыр мына кыңкылдыруу тасилин алып атыр. Бул жерде аякты ичине карай салып жакшылап. Мына бер жакта мына оң аякты салуу керек экен. Оң аякты үстүнө карай отуруу керек. Бул энди жанына чыгып кетти болду энди бул. Өз астына түшүп калды да? Кыңкылдыруу тасилине түшпөйт. Жасалынбайт, жасалынбайт ал. Энди жаңы өзүңүз айтып отурсуз, жаракат алып калат деп. Менде баатыр жарасыз болмас дегендей казакта сөз бар го. Энди баатыр жарасыз болмас деген казактын сөзү бар. Энди бул жарасыз жаңагы спортто жаракат алмай спортчу болуу мүмкүн эмес го. Сондо да адам спортчу өз өзүнө кичкене сактык менен карап болуу керек. Жакшы спортчулар жаракат алмайды. Алмайды эмес, алат. Бирок казырги мисалы келеси эртеңки жарышты ойлоо керек да. Эртеңки мисалы бул 98-97 ошо жаш өспүрүмдөр арасынан кийин бизде эрескектер арасында жарыш бар. Петропавл каласында өтөт. Мен мына жерде ауыр тасилине көчтүм мен. Вот мен өтө дурус алды. Энди колун кайырган кезде көрдүңүз бе? Дурус келтирип аткан жок. Буларда да толук жасалмай жатыр го. Толук колго алынбай жатыр. Мен мына жерде мени токтот деди. Энди элибиздин ар каласында уюмдаштырылып келе жаткан жекпе-жек өнөрүнүн башка жарыстардан эрекшелиги бул энди башка жарыс дегенде мен мына Кани Муратбаев атындагы жарышты айтып отурмун. Осы мен экинчи рет өтүп отур. Бул жарыштын эрекшелиги бул арада жаштар гана катышып жатыр да. 97, 98, 96, 97, сосын 98, 99 жылгы жаш өрөндөр мындай мүмкүндүк башка жерлерде боло бермейт. Негизи бокста болсо күрөштө бар го. Бирок мындай жекпе-жек өнөрүндө мындай жок го энди негизи. Осы мен бул Муратбаев жарысынын Кани Муратбаев атамыздын атындагы жарыш бул эрекшелиги жаштар өнөр көрсөтөт. Сонусу менен бир эрекше жана бул өзү көрөрмөндөрдүн эсине сала кетейик, бул быйыл осы мен экинчи рет өтүп отур. Уюмдаштырган дау жок. Мына жарыштын эрекшелиги бул жерде жаштарыбыз өнөр көрсөтүүдө. Яғни жаркын болочокто да жаркын мерекеге айналып жаштарыбыз жолун ашууга болот. Ошо жарыштар аркылуу эң башысы алгы казакта сөз бар го, булак көрсөң көзүн ач деген. Эндеше спортчу жаштардын да дер кезинде колдоп осындай жарыштар менен ошолорго өнөрлөрүн уштай түшүүнү барынча жагдай жасообуз керек сыяктуу. Мына сонумен мына Муса Афуев баурубуз жеңиске жетти. Мына төрөчүлөрдүн мына жаңагы дабыш берүүнүн аркасында энди Элжан да кара жай эмес экенин көрсөттү. Өзүнүн мыкты спортчу экенин мына көрсөтө билди. Сонумен быйылкы жылдын чемпиону атанды. Келеси жылда көрөтүн болабыз. Ия, мына сонумен 96-97 жылга мына өрөндөрүбүз булар жаңагы жаштарга караганда үлкөн, 1-2 жаш 48 48 кил салмактагы. Энди осулар менен өзүңүз таанышып өтсөңүз. Мынау Мадияров Асылбек деген Кызылорда облусунун спортчусу, бул жаңы Арман баурубуздун өзүнүн спортчусу. Жана көк бурчтагы Мейрманов Руслан деген Алматы облусунун Кербулак ауданы Сарыөзөк кентинин жана Мураткан баурубуздун шакирти. Булар энди биз Алматы облусунун жаңы Үч Арал бар, Текели каласы, Кербулак району, ошо райондордун баарын бириктирип Алматы облусунан аудандарды бириктирип курама команда чыгарып атырбыз да. Бул энди
жастар мен жас өспүрүмдөр арасындагы жарышта биз эрежектер арасында биз өзүбүздүн облустан жаңа окуу жаттыгуу жыйындарын өткүзүп осу жарыштарга чыгарабыз. Өйткөн мына жерде байкаганым сиздердин мына осу окуу жаттыгуу өткүзгөн жаңагындай жарыштар өткүзгөндөрүңүз көрүнүп турат. Өйткөн мына жерде Кара Керейдин сосын Алматы облусунун спортчулары мына финалга көп жетипти. Мына жерден ак байкоого болостан. Энди Кызылорда, Актөбө, Атырау калаларынан да спортчулар келипти. Олар да бирин сараң болсо да азыр мен өзүм окуп жана кимдин Русланнын сол колу менен урган соккусун да дөп тийди да. Мен мына жерде азыр энди бул эгиз мейрманттар. Руслан Жаслан деген эгиз экиге эки салмакта чыгат. А бирөө кайсы салмакта азыр? Бирөө бул 50 кел 51 кел салмакта экинчи Жасланы чыгады. Мына Мейрманы. Мейрманда Жасланды экеуде неге финалга чыгып турган болуп отур. Экеуде мына жерде үч бурушка салып жатып Кызылорданын спортчусу. Кызылорданын спортчусу мына несин спорттук жаңагы турусигинин мына шортигинин несинде жолагы бар бул Кызылорданын спортчусу. Мына кара шорти кийген бул Алматы облусу Кара Керей. Бул клубунан 96-97 жылы балдардын 3 мүнөт убакыт берилет биринчи кезең бир кезеңде жана партерде 4 таганда буларга 30 секунд убакыт берилет. 30 секунд убакыттын ичинде эч кандай тасил колдонбаса спортчулар тургузат эки таганга. Мына жерде кайтадан алып атыр, бул жерде кичине кателик жасап атыр ал жана үч бурушту алган кезде көрүңүз анан колтугун аякты керишинче алуу керек. Мына жерде болевой ана ауыр тудасине да ауысуп кетүүгө болот. Ауысуп атыр мына көрдүңүз го, осуну жаштарга көбүрөөк көрсөтүп үйрөтүү керек да. Мына азыр мына жерде мен Руслан ауыр тудасин толук 30 секунд убакыт аякталды. Жерде эки спортчу да өтө мыкты жумуш жасоодо. Мына кол менди жана төрт таганда да өтө бири бирине катерлик жиберип жакшы өнөр көрсөтүп атырмын. Мына анау кызылордалык жигит спортчу кайта кайта ана төрт таганга тартып атыр. Бул жерде партада жатып жакшы нетеди экен жана жужитсуду жакшы үйрөнгөн го деп үмүт. Буларда жужитсудан шугулданат жигиттер кызылорданыкы. Арман бапкерлери. Негизи биздин да спортубуз жужитсудан биз 6 жаштан баштап спортчуларды шугулдандырам го мен Талдыкорган калаасында. Жаш балдардан баштап булардын баарын мен 17 жашка чейинкилерди жужитсу менен чыгарабыз. А жекпе жек өнөрүнө жана өздөрүнүн каалоо менен чыгарабыз. Себеби энди көрүнгөн спортчуну бул спортко келип тыкпайсың го. Жужитсу менен чыгып өз каалоо менен келген спортчуларды гана алып чыгамыз жекпе жекке. Мен мына жерде жаңы өзү сол колуна салмаган мына жерде кайталоодон көрүнүп тур. Кызылордалык спортчу өзү аягына дейин жасамаганынын натыйжеси өзү бир сокку алып калды жаңы. Эгер ал сокку жаңы ары карата жалгастырганда Кара Керейдин спортчусу болгондо Мураткан баарыбызга жаттыктуруучу бул өзү бул боксер бокс менен шугулданган спорт чебери өтө тажрыйбелүү жаттыктуруучу. Мунун али болочагы алда талай спортчуларды али жарыкта чыгарат рингтерге бийиктерден көрүнөтүндөй бир жакшы спортчулар чыгарат дейсиз го. Халкыбыздын намысын бермейтин көк байрагыбыздын туун көк эл башка мамлекеттерди бийиктен желбирететин спортчулар али чыгарат деген үмүтүңүз барбы? Мына энди азыр Мейрман бул жекпе жекке экинчи ирет чыгып тур. Биринчи Кызылорда калаасында чыккан мына экинчи ирет осуган катышып отур. Булардын ар болочактары алда булар энди жекпе жектин калай өнөр көрсөтүү керек мына 8 бурчтун ичинде калай жүрүү керек адам өз өзүн калай ыстап керек бул жерде өзүнүн тактикасы техникасы көп. Онун баарыны балдарга жана спортчуларга үйрөтүү керек калай жүрүү керек калай ыстап керек өз өздөрүн жана төрт таганга түшкөндө кандай жагдайда болуу керек баарын түгөл балдарга үйрөтүп чыгарсаң өтө жакшы болот. Уланы бар элдин ураны бар деген осундай жаштарыбызга арналган го. Осындай жаштарыбыз бар кезде уландарыбыз биздин уранымызды асхактатат деп айткыңыз келип отур го. Энди курметтүү көрөрмен багдарламаны жүргүзүп отурган мен Максат Кадылбек уулу жана бүгүнкү студия конагы жужитсу профи файт президенти кәсіпқой жауынгер Нурлан Аманқұлов бауырыбыз бізде қонақта отыр. Нұреке, әңгімеңізді жаңа үзіліп қалған әңгімеңізді одан ары жалғастыра берсеңіз. Міне мына жерден көріп отырсыздар қазір.